Лирайым жолдошу Рашид мырза менен туң наристесинин төрөлүшүн чыдамсыздык менен күтүп келишкен. Көптөн күткөн күндө келип 27 январ күнү Лира Кожокеева Чүй аймактык төрөт үйүндө көз жарган. Дарыгерлер кыздуу болдуң деп сүйүнчүлөгөн менен бактылуу көз ирмемдер жарым саатка гана созулган. Дегеним наристе 30 мүнөт гана жашаган. Кызыман айрылып калышыма ак халат жандар күнөлүү деген каарманыбыз окуянын чоо жайын мындайча айтып берди. 27 январ күнү 2013 жылы толгоо болуп Чуйский областный роддомго катталгам. Барганда барып саат 3-4 барып анан кийин мен аяктан жок түнкү 3-4 барып анан кийин аяктан каттоодон өтүп анан эртеси күнү да карашты врачтар толгоо боло берди. Ошол толгоо боло берди анан кийин врачтар эми баланын эмесин жүрөгүн текшерип көрөлүк дешти. Текшеришти. Анан алардын айтуусу боюнча жүрөк жакшы болду да баланын жүрөгү. Жакшы согуп аткан болчу. Ошентип саат 4-кө чейин ошентип түштө башка врач келди. Ошол мени төрөтөм деген врач келди. Ал карады. Карап, сыра карап ошо креслого отуруп караганда биринчи эле сөзү эми кыйкырып урушуп кирди да. Мен биякта турсик чечкич болуп иштебейм. Баланы силер мен үчүн төрөп атасыңарбы деп сразу эметип ошентип оскорблять этип кирди. Түнкү 9:30 эми креслого алып кетишти төрөткөнү. Ошондо Зубайда Исхакова келди. Эми ошол Зубайда же тилдеди, сөктү. Бутка уруп эметип чабып эметип атты да анан кийин ошо башка мынтип согуп эметти да. Тилдеп атканда чочко деп тилдеди. Чочкодой болуп көп жебесең азыр төрөп алат элең деп ушинтип тилдеди. Анан мен ошондо ошо толгоо болуп атам да төрөп албай кыйналып аттым да. Ошондо мен айттым: вы не имеете права деп, мен оскорблять эткен не имеете права деп айтканда ал деген ах я не имею права деп орусчалапчы, ах я не имею права, анда пойдемчи кыздар чыккыла, өзү мучиться этип төрөй берсин деп чыгып кетти да. Мен кайра келди да ал врач Зубайды же жалгыз кайра кирип келди. Кирип келгенде мен айттым: эже кечирип коюңуз, мен улуу кишиге кыйкырып алдым десем, жок мен эч такыр кечирбейм деп ушинтип айтты да. Анан ошо мен ыйынып эметкенде анан бала чыкты. Чыкканда бир 3-4 секунда ушу төшөмө койдушту, анан кийин бала алып чыгып кетишти да. Бир 30 мүнөттүн жарым сааттан кийин эме жарым сааттан кийин ошол бала өлдү деп алып келди да. Я мен өзүм аябай чувствительный человек. Мисалы морально мен уже жана биринчи этажда креслодо отурганда эле ошол эжени көрүп ал кыйкырганда эле мен уже эметтим да. Уже как бы эмоциональный настрой да, уже корко баштадым да ал эженчи. Дагы кандай сөз, мына мен көрдүңбү, булар мисалы төрөп атканда мен как биринчи жолу төрөнү билбейм да процессти. Ал мынтип ичке ичти мынтип басып анан төрөтөт экен да. Ал эженин колу ошо төрөп атам, ал мага кыйкырып атат да. Мен 31-нде колумду сындырып алгам, көрдүңбү, мен ошого болбой сени төрөтүп атам, басып атам деп ушинтип атат да. Ушинтип кыйкырып айтып атты да. Анан эси ошондой 31-нде колун сындырып алса айыгып келбейби андачы жумушуначы. Наристенин эмнеден улам чарчап калганын врач төмөндөгүчө түшүндүргөн. Кандай болду десем, там эмне кесарево кылыштыктан ал жерде орду жок болчу деди. Потому что жүрөгү жакшы болчу, бала мындай жакшы болчу деп айтып калды. А эмнеге өлүп калды деп себебин сураганда ал айтып калды: башы ошол маткадан чыгып аткан мезгилде киндиги оролуп туруп ушул мезгилде как раз өлүп калды деп айтты мага. Дарыгерлердин келинчегине кылган мамилесин уккан Рашид мырза: эмнеге андай мамиле кыласыз, кечирим сурап коюңуз деп кайрылганда жубайын төрөтүн кабыл алган Зубай дайым кечирим суроодон баш тартканын айтат. Ушул келинчегибиз экөөбүз там сүйлөшүп отурсак, ошол Зубайда же кирип туруп, наоборот кечирим сурабай из үчү көтөрүп туруп обстановканы наоборот хуже разряжать этип салды да. Потом именно ушул моменттен кийин бизде күмөн пайда болуп калды да. Раз там ушундай отношение кылып аткан болсо врачтар да, то есть там не по нормам да, там закону мыйзамдын чегинде ушундай мамиле кылып аткан болсо да, значит бул жерде баланы төрөтүп атканда дагы да
там именно колдан келишинче там 100% аракет кылышкан жок деген. Рашид Юлдашев 29 январ күнү саламаттыкты сактоо министрлигине кат аркылуу кайрылып, бул иште карап берүүсүн суранган. Көөтпөй 4 тажрыйбалуу адистен турган комиссия түзүлүп, жабырлануучу тараптан өкүл катары бир адам алардын катарына кошулган. Алар бир жума аралыгында текшерүү жүргүзүп, дарыгер чын эле күнөөлүү болсо, анда административдик чара көрүлөт деп билдирген министрлик. Окуяны толугу менен уккан соң маалыматыбыз бир жактуу болуп калбаш үчүн Чуел бастык төрөтүүнө кайрылдык эле акушер-гинеколог Зубайда Исакованы 2 күн бою жумуш ордунан табууга мүмкүн болбоду. Исакова фамилиясы турат. Сутки. Бүгүн жумуш ордунда болуш керек э бул эже? Ооба. Адилеттик издеп бул үй бүл акыйкатчы институтуна жана башкы прокуратурага да кайрылышкан. Жыйынтыгы кандай болот алдыдагы текшерүү комиссиясынын чечиминен кийин билебиз. Бирок кандай чечим чыкса дагы эле ырайым наристесин эркелетип, анын жытына балкый албай калганы өкүнүчтүү.